Казак акыны Балгынбек Имаш, кыргыз акыны Элмирбек Иманалиев. Тосуп алыңыздар. Ассалаумағалейкум, қалың қырғыз! Аман ба бала шаға, малың қырғыз? Сегіз қазақ кеп қалдық Сарыарқадан деген соң, сахнаның сәнін кіргіз. Тоқтағұлдың мұрасы телегейдей, біз соның тұнығына қанып жүрміз. Манас күн, Тоқтағұл ай болған кезде, Айтматов аспаныңда жарық жұлдыз. Кешегі Барысханның заманында басқадан биік еді бағың, қырғыз. Құрманжандай бір қыздың тағдырынан қырғыздың тарихын біз танып жүрміз. Манасшы Саяқбайдың сара жолын жалғады неше түрлі дарынды ұл қыз. 1 миллиард қытайды тамсандырған манасшы Жүсіп Мамай шалың, қырғыз. Атамның қазасына көңіл айтам, алғайсың ықыласымды қабыл, қырғыз. Ассалаумағалейкум, Элмирбегім, сен де мынау айтыстың дәмін кіргіз. Мен қырғызды мақтайын тіл жеткенше, сен де ырлап жұртыңның жанын кіргіз. Төрт қазақ төбемізге көтермесек, Тоқтағұлдың тойында нағып жүрміз, ай ей ей. Баракелде. Дінімді Алла менің ұлық қылды, түбімді тегі мықты түрік қылды. Төртеу түгел бірлігім бекем кезде, Азияда даңқымды биік тұрды. Алтау ала ынтымақ кеткен кезде, ібіліспен араға бүлік кірді. Құрманжанның құрылтай өткізбесе, Қоқаннан қырғыз сағы сынып тұрды. Орманхан Шабдан менен Қарабәйтік ынтымақ керектігін шынық тұрды. Орыстың ақ патшасы зеңбірекпен бізді өзінің отары қылып тынды. Орыс бізді әдейі арандатып, қазақ, қырғыз бір-бірін қырып тынды. Ол аз болса, руменен жүзге бөліп, сыртымыздан сақылдап күліп тұрды. Жамбыл мен Тоқтағұлдың достығы, Жамбыл менен Тоқтағұлдың ежелгі елдің кегін ұмыттырды. Өйткені Тоқаң, Жәкең текті ақындар елге бірлік керегін біліп тұрды. Сыз боп қалған өкпені тарқатты да, мұз боп қалған жүректі жібіттірді. Тірі кезде Тоқтағұл өмір бойы татулық, берекені үгіт қылды. Өлген соң да, мінекей, мерейтойы қазақ пенен қырғызды біріктірді бай. Баракелде, баракелде. Ей, Элмирбек! Жүрмісің аман есен, Елмірбегім? Жақсы көрген досымсың сен бір менің. Қазақ десе, көңілің тап таза ғой, қырғыз десе, ниетім мөлдір менің. Әуелгі жұп Алым мен Нұрмат болды. Сыйлас айтыс жасады ең бір керім. Серік пен Амантайдай шалдар шықты. Майлап кеуіп қалған кендірлерін. Одан соң Жеңішбек пен Айбек шықты. Әніне сап кешегі желдірменің. Балбаңдап сахнаға зорға жеттің. Осыма, досым, менің жөн білгенің? Қорбаңдаған қазақтың аюына қырғыздар шығарыпты пингвиндерін. Игига, ига, игига. Баракелде. Игига, ига, ига. Е, баракелде, сүріп отырыңыздар. Эмкилер жолун жолдосо, эртегилердин адатын, казагым, көздүн карасы, кайкысам чалгын канатым. Мен тоо болсом, сен тала, мен Бишкек болсом, сен Саба, мен тегирмен, сен пара, мен табакмын, сен чара. Ой, мен ат болсом, сен чана, мен ата болсом, сен бала. Сага оор кезде мен жүргөм, мага оор кезде сен гана. Бирок мен өзүмө өзүм ишенем. Өзүңдүн өзүң ая сен, өзүңдүн өзүң сен балай. Баракелде. Эми азыркы менен андагы асман менен жер экен. Бир кезде периштедей казактын пейилдери кең экен. Аты жок келген токомоң ат жакшысын мингизип, тону тозгон токомо тон мыктысын кийгизип, болжолдуу жерден жеткизип, боордоштугун билгизип. Ай, билбейм, азыркы кез болгондо курдайдан кармап алышмак, кууратып отун жагызмак, кустанайдан кармашмак, кууратып шорун кайнатмак, кууртонун сыйрып жонунан курутуп кайраң айдашмак, Семейден кармап алышмак, сел кылып жашын агызмак. Кыйытпай жанга будалап, кайра Кызыл Жарга кубалап, анан калың жоону чапкансып, каткырып турмак уралап. Е, баракелде. Эми асылым менин Балгынбек, бирок сен оригинал казак экенсиң, калгандары көчүрмө. Ошондуктан айтарым, бааладым сени сөзүңдө. Качанда болсо сөзүңдүн кайратына байланам. Кашкайган тунук мөлтүр бир айбатына байланам. Токтогулду эстеткен сенин топуңдан, бауырым айналам. Баракелде. Дем берип, сүрөп, колдоп отуруңуздар, урматтуу коноктор. Агайын, Элмирбек неге жылдам токтоп калды? Бир мылтыгың маған карай октап калды. Борунку казактарды мактап калды, азыркы казактарды даттап калды. Кыргызга казактардын көңүлү адал. Баягы таткан дәмди актап калды. Казирде кыргыздарды сыйлайбыз бир биз. Көңүлүндөй көрөмүз аппак карды. Мисалы, Бәкиевин качкан кезде казактар учак жиберип сактап калды. Солай болар ма еді қазағың ел болмаса, етектен кесіп алып жең болмаса. Еркелеп қырғыздарға келер едім. Бішкекте құшақ ашқан төр болмаса. Елмирбек досым деп мақтап отырмын. Балғынбек сахнада қор болмаса. Келе салып досына тиісіп жатыр. Балғынбекке Елмирбек сор болмаса, қонағына қобызын сыйлайтұғын алы шықпады ғой ең болмаса. Егегай, егегай, егегай. Баракелді. Егегай, егегай. Емес қой қырғыздардан артық жүлдем. Қырғыз қазақ достығын әркім білген. Байқаймын, бізге неше қонақ болған. Елмирбек елге ренжіп қайтып жүрген. Биыл ғана Нұрағаңның туған күні. Қазақстанға келіп бұл балқып жүрген. Елбасының туған күнін тойлаймын деп шамалғанда 4 күн бойы шалқып жүрген. Қырғызғанын төңкеріп қуып тастап, арнауын біздің қанға айтып жүрген. Егегай, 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 егегай. Башкача чыкты кептериң, Балгынбек, кандай ойлойсуң? Казакта билбейм өзүңдү, кыргызга келсең тойлойсуң. Жакшылык кылган элем деп, жаманды жакшы болжойсуң. Ырас айттың, Балгынбек, кыргыздын канкорлорун колдойсуң да, кадырдууларын кордойсуң. Эп баракелди. Көрсөң анча мынча нерсени, Бакем акындык деп жүрүптүр. Бакиевди коргогонум баатырлык деп жүрүптүр. Мындай сөзүм боорумдун бул кыргыз кайдан билиптир? Сен үчүн болсо кубаныч, коргогонуң ошону кыргыз эли үчүн күйүттүр. Эп баракелди. Эмиң ал жагы болсоң өзүнчө, Сөздү жакшылык. Өнөр деген нерсенин өткөргөн бизге тапшырып. Биз Токтогулду даңктайлы, Токтогулду барктайлы. Санжыргасыдой токоңдун. Ой, сарттардын чакырынан бир төрөлгөн экен Ботаян, Ботаяндан Атаян. Нарбаладай уул чыккан Атаяндай атадан. Нарбаладан Токсонбай, Токсонбайдан Сатылган. Уулу Токтогул, ардагы журтуң атаган. Казактан ага тең келсе келет азыраак Сүйүнбай, Жамбыл, Качаган. Эми жакшы конок деген, жакшы коңшу деген бар. Алынча казан асылат, бирок ар жакта турган коңшусун ар күнү кел деп чакырат. Жаман коңшу деген бар, тасмалы турат титиреп, бирок эшигин ичтен бекитип, эч кимге бербейт битиреп. Ай, эмне болбойт өмүрдөң албайм деле көңүлгө. Түшүндүң окшойт, эстүү жан, мен айттым кимдер жөнүндө. Баракелде. Кінарттың ау даладағы. Қалай айтат қырғыздың балалары. Жауызды сақтап қалдың деп айтатын. Тағылған ауыр екен жалалары. Патшаң пана сұрап келсе пана берді. Қазақтың Нұрсұлтандай қаранары. Көшпенділер тарихын білмейсің бе? Бауырым қардың басын қаралады, және де ханның басын ханалады. Шындықты тарих ертең анықтайды. Көп емес пе бұл қырғыздың даналары? Қашып кеткен қарақшы табылады. Халықтың қолыменен сабалады. Кеткен хан кете берсін, елде қалған. Қалың ел өз патшасын қоялады. Екеміз осылай кеп айыптассақ, сыйластық арадағы жоғалады. Мен білетін қазақ пен қырғыз елі бір-біріне тек сүйеу бола алады ба? Тоқтоғұлдай толғасам да, Жамбыл жырын жалғасам да, қырғыз қазақ осылай кеп айтысайық андасам да, нананы қырғыз әніне салам ей. Тілімізде, дінімізде ұқсас біздің түрімізде, сүйеу болып жүрейікші бірімізге нананы. Тұрса дала тауын бөліп, қырғыз қазақ бауыр болып қалады. Бауырым, сені түсінбедім неліктен? Ғайбат айтқан жарамайды бой, ай, ай, ай. Ғайбат айтқан оттой болып, жаһаннамда шоқтой болып жанадай. Тату болып көршілермен құшақтайын келші бермен, жауластырмақ жаушылардан, елдестірмек елшілерден. Нананей, сөзімнің төсін мәніней. Қырғыз, қазақ егіз еді, домбыра мен қомыз еді, Алатауды жаңғыртатын тарихымда егіз еді. Нананей, тұрса дала тауын бөліп, қырғыз, қазақ бауыр болып қалады. Тұрса дала тауын бөліп, қырғыз, қазақ бауыр болып қалады. Элмирбек қырғыздардың жорғасы екен, Балғынбек қазақтардың молдасы екен. Екеуміз биіктікті сөз етейік, Алатау Тянь-Шаньның жалғасы екен. Ала деген атау көп қырғыздардан, ағайын көңілге оны алмас екен. Ала Арша дейтұғын ұлттық парк, тамаша табиғаттың таңбасы екен. Ала Бұқа ауданы шалғайдағы, қырғыздың алтын шыққан қамбасы екен. Ала шапан өзбектей өз ағамыз, ала көзбен қамбаға салмас екен. Аламудин ауданы іргедегі, Алмасбек ханның туған ордасы екен. Хан мен халық қасқыр мен алабайдай, бұдан соң ырылдасып қалмас екен. Алатаңнан еліме дұға қылдым, алақанын ешкімге жаймас екен. Тауым ала болса да жерің ала, ешқашан елім ала болмас екен. Баракелді. Сөзіміз. Баракелді. Айланайын борум, сенин айткан бир гана ырың, эй, нананей. Токтогулдун урпактары буга тобо деп азыр кара дей. Кечегин абай Жамбылдын урпагы огудай эмине болуп бара дей. Баракелді. Мен салган обон маулго ошол Токтогулдун обону. Токтогулдай акынды Токтогулдун тоюнда бир эскерип койбой бул кыз койсок ошондо жакшы болобу. Алты жыйын топ болдуң, алты дубан топтолдуң, алты дубан топтолуп, асылың керез айткан бир мынаң ардагың токоң жоктолду. Жети дубан топ болду, жети жыйын топтолду, жети жыйын топ болуп, мында жетигиң токоң жоктолду. Дүйнөнүн ошоң арыбаган, эй, атта жок. Чиркин карыбаган, жашта жок. Жай жайында калышкан, жаралган эч бир затта жок. Акындар кыргыз, казактай ааламда башка калкта жок. Акындар айткан асыл сөз, ошоң акыйкат ар бир башта жок. Алтын эр ар бир атта жок, алмадаң ар бир шакта жок. Алтан акын токомдой ошоң ар заманда, эй, накта жок. Ал эми акыйкат калыс кемеңгер аттың арада болсо, эй, башта жок. Эй, баракелде. Жетигиң токоң сайраган анын булбулдай мукам үнүнө ошо көп улуттар, ой, таң калган. Чайкаманы чалганда анан чар топулар жарданган. Ушундай болбой калдык деп далайларың арданган. Кайран ошол асылдан азыр урпактары чыгышып, убайын элдер көрүшүп, алдына чыгып, калкынын ак таңдай тилин эритип, бардыгы бул кезде турса чогулуп, чиркин жүрөктү кетет эритип. Эппали. Эй! Сурап туруңуздар, дем берип туруңуздар. Балгынбек Имаш, Элмирбек Иманалиев. Тилдейсің қазағымды, хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Нанан ол қырғыздың, ей, ән емес пе, қалдыңыз ба танымай өз әніңді, хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Қырғыз әні нананей, оны салса Балғынбек деп отыр ғой қазақтар, кімге тартып барады, ей? Айналайын Елбирбек, бастағалы айтысты, айтқан сөзің жала ғой. Хайлайлымге салайын, енді риза бола ғой. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Қолды соққан рахмет, ей, қырғыз елі. Қызғалдақтай байрағың қырмызы еді, хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Тоқтоғылдой бабаңа, ей, жасап жатқан құтты болсын тойларың 150, хайлайлым, хайлайлым, хайлым. Баракелде, уақыт үнемдеңіздер. Алатауда сұңқардай саңқылдап тұрған қырғызым, бәйгеге түскен тұлпардай қарқындап тұрған қырғызым, ақайыптың кезінде құдалықтың сыйымен аңқылдап тұрған қазағым, Бакиевтің кезінде Әндіжанның биімен қалтылдап тұрған қырғызым, Құрманбектің орнында құрмандан датқа секілді розасынды апам кеп аршындап тұрған қырғызым, Алмасбектің кезінде алмас қылыш секілді жарқырдап тұрған қырғызым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Айта берсем көп болады, неше түрлі кеп болады. Қырғыз қазақ қашанда Әуезовпен мақтанат, Айтматовпен мақтанат, Шахановпен мақтанат. Бауырлардан айналдым, ақ пейілін ақтарат, арулардан айналдым, шеттерінен ақтамақ. Бабам қырғыз айтқандай, бөлінгендер жоқ болады, бөліскендер тоқ болады. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Баракелде. Элмирбек Иманалиев, Балгынбек Имаш, кол чабуулар. Мына айтыш. Элмирбек Иманалиев, Балгынбек Имаш, кол чабуулар. Айтыш деп ушуну айт. Тыңгыры.